Арстанбек. Сайсайдың гана башыңа. Кыр булут. Колуңуздагы таберик китеп улуу акын, ойчул, көсөм философ, олуядай көзү ачык даанышман, виртуоз комузчу, кара нөшөрдөй төкмө ырчы Арстанбек Бойлаш уулунун алгач ирет жарык дүйнөгө келген, көбүнөн кол жуусак да, азырынча аздыр көптөрү толугураак деп эсептелген ар кыл жанрдагы ырлар, поэмалар, дастандар, керез, терме, санат, арман, айтыштарынан турган бир томдук. Арстанбектин поэтикалык, музыкалык бай мурасын жыйноо, иликтөө иштери 20-30-жылдарда Каюм Мифтаков тарабынан башталып, андан ары улантылбагандыктан, системаланбай, соңуна чыкпай калган. Бирок 40-жылдардагы белдүү окумуштуу, адабиятчы Тазабек Саманчин жыйнаган материалдын негизинде акындын чыгармачылыгы тууралуу биринчи жолу Арстанбек аттуу салмактуу эмгегин жарыялаган. Ал эмгек өзүнүн теориялык, фактылык, аналитикалык маанисин азыр да жоготкон жок. Бирок тоталитардык үстөмчүл идеология заманачы акындарга, Калыгулга, Арстанбекке, Молдо Кылычка жана башка мурунку патриархалдык, феодалдык түзүлүштүн эскичил идеологдору деген жалган жала жаап, жок жерден жарлык тагып, андан ары аларды басып чыгарууга, окуп үйрөнүүгө тыюу салган. Тазабек Саманчин сыяктуу күйөрмандарды жазгысыз репрессиялаган. Анткени менен улуу гуманист, гений акындар, сынчыл реалисттер элдин эскирбес эсинде, эч кимге, эч нерсеге жүгүнбөс жүрөгүндө, рухунда, эстетикалык аң сезиминде бүгүнкүгө дейре жашап келатат жана түбөлүккө жашай бермекчи. Арстанбектин рух даражасы, талант таразасы, инсандык, акындык, жаратмандык энергиясы, кудурет кубаты кандай уникалдуу экендигин сизге багышталган ушул кичинекей кайрылууда түгүл, бүтүндөй профессионал адабиятчы адистер даярдаган фундаменталдык изилдөөлөрдө да биротоло кенен, терең ачып берүүгө деле мүмкүн эмес. Эмне үчүн деген собол таштарсыз. Лекин бул сурооңузга жоопту сиз Арстанбектин ушул жыйнагына кирген, колуңузга өтө эле кечигип тийген рухий керез мурасын башынан аягына дейре кунт коюп, дит баксаңыз, кайта кайта окуп чыксаңыз, жан ырахатка батып, сезимиңизди серпилтип, толгоо тартып, миң мертебе толгонсоңуз гана табасыз. Анын чыныгы акындык, генийлик дидарын дааналап, далил тааныйсыз. Акындын поэзиясы жалаң дүйнө тааныткыч, агарткыч, таалим тарбиялагыч демөөрү, дасмиясы менен гана эмес, нукура көркөмдүк, эстетикалык, гедонисттик рахат тартуулагыч, кумарланткыч, аксиологиялык баалуулукка багыттагыч, катарсистик аруланткыч, тазарткыч касиеттери, сапаттары менен да сиздин жан жигериңизди, кумар кушуңузду кучагына туткундап алышы ажып эмес. Ылайым эле ошондой болсун. Мына ушундай себептерден, рухий факторлордон улам Арстанбектин көркөм мурасынын эстетикалык системасы, асемдүү ак сарайдай поэтикасы уламкы жаңы замандын жаңы көз карашынан, жаңы табит татымынын, жаңы критерийлердин, принциптердин чен өлчөмүнөн, чегинен сызылта өткөрүлүп, такталып, тереңдетиле берген түбөлүктүү проблема. Анткени бир эле учурда өткөндү, өз заманынын, келечекти туташ, тутумдаш чагылткан заманачы акындардын, анын ичинде Арстанбектин поэзиясы профессионалдык ооз эки адабияттын эле эмес, профессионалдык жазма адабияттын тарыхында да кайта кайта иликтенип, үзгүлтүксүз үйрөнүлүп, өздөштүрүлүп, баардык жагынан, биринчи кезекте текстологиялык жагынан тактала бермекчи. Себеп дегенде, байыркы Гомердин, эң байыркы классикалык доордогу жаратман кыргыз рухунун туу чокусун түзгөн өлбөс өчпөс, эч көөнөрбөс көркөм туундулары, үлгүлөрү кандай керектелип, кандай аздектелип келсе, замана агымы жараткан даркан шедеврлер да ошондой эле бактыга тагдырлаш, тамырлаш. Не дегенде, барган сайын катаалданып, татаалданып жаткан замандын, анын кайнаган чордонунда турган адамдын рух экологиясы менен табият экологиясынын теңирден тескери бузулушун, мындай дисгармониянын, диспропорциянын алды жактагы кесепеттүү, кесирлүү натыйжаларын заманачы акындар күчтүү трагедиялык пафос менен укмуштуудай алейине, образдуу элестеткен да, эсхатологиялык кыямат кайым өңүтүнөн пенденин үшүн алып, көркү көрүмдүү жашоо турмушту бийик идеалдын чегинен астейдил самашкан, көксөшкөн. Ошондуктан биздин бүгүнкү көргөн күнүбүз үчүн да. Келечек үчүн да алардын эстетикалык мурасы өзгөчө актуалдуу. Кайда баратасың? Көзүңдү ач, көрпенде. Мына дал ушул ичкериден чыккан чучуктай чыңырык, улуу гуманисттик идея замана поэзиясынын түпкү квинтэссенциясын, девизин, лавизин түзүп турат. Албетте, ар кандай мистикалык элементтер, белгилер болгонуна карабастан. Бул аябагандай зор проблеманы, жашоонун өмүрүн кантип узартуу, адам турмушун кантип текши оңдоо проблемасын бүткүл адамзат, ар бир эл, ар бир инсан биргелешип, жапа тырмак киришкенде гана оң чечилиши этимал. Бул жерде биз Арстанбектин ажайып поэзиясынын деңиздей, ай талаадай айдыңына, чалкыган чалкар ааламына тереңден сүңгүп кирүүгө, майдалап талдоого алууга таптакыр мүмкүнчүлүгүбүз жок. Кайрылуу деген кайрылуу, анын алкагы тар, чектери ченелүү. Ошон үчүн акындын мурасы менен байланышкан эсеп жеткис, кучак жеткис маселелердин айрымдарын гана учкай белгилешке аракеттендик. Биринчиден, биздин милдет бул томго тиркеме катары берилип, жогоруда эскертилген Тазабек Саманчиндин эмгегине сиздин көңүлүңүздү буруп коюу. Анткени анда Арстанбектин өмүр сапары, чыгармачылык таржымалы, тагдыры белгилүү өлчөмдө дурус баяндалган, анализделген. Экинчиден, көп жылдар бою акындар поэзиясын, атап айтканда, Арстанбектин сүрөткерлик универсалдык феноменин, поэтикалык мурасын, өнөркана өзгөчөлүктөрүн изилдеп жүрүп басмага даярдаган адис окумуштуу Батма Кебекованын түйшүктүү да үзүрлүү эмгегин жогору баалап, терең ыраазылык билдиребиз жана чоң рахмат айтабыз. Минткенибиздин бир себеби ал кишинин Арстанбек Бойлаш уулу деген көлөмдүү эмгегин жыйнактын аянты мүмкүндүк бербегендиктен, бул китепке бере албай калдык. Тиркемелерге изилдөөчүнүн түзүүчүдөн деп аталган маалыматы жана түшүндүрмөлөрү тиркелди. Жыйынтыктап айтканда, Тазабек Саманчин башатын баштаган Арстанбектин Арстанбегин изилдөө, үйрөнүү, өздөштүрүү иштери жаңыдан гана колго алынууда. Демек, акындын алдыда жаңы чыгармалары табылып калаарынан, ал жөнүндө жазылган олуттуу теориялык эмгектер жарыяланып, жаңылары жазылаарынан үмүт үзбөйбүз. Чынында эле Арстанбекти ар тараптан изилдөөгө ар кайсы илимдердин комплекси катышууга тийиш: философия, эстетика, психология, социология, этнография, адабият таануу, музыка таануу, көркөм өнөр таануу, тарых жана башкалар. Ошондо гана акындын асыл мурасын ар кайсыл параметрлери, ар кайсыл аспектилери толугураак ачылмакчы. Акырында, урматтуу окурман, сиздин эсиңизге салып коюш биздин парз: алп акын Арстанбектин 170 жылдык даңазалуу мааракесине арналган «Арстанбек» аттуу бул таберик тартууну ыйык презентте сиз Кыргыз энциклопедиясынын башкы редакциясынан алсаңыз болот. Кыргыз энциклопедиясынын гуманитардык илимдер редакциясы. Мурутум жок жакта, кылтылдаган шок жакта, байры байры жаш жакта, токтоло элек мас жактан, эттүүсүң элем моюндун, эптүүсүң элем оюндун, тотусуң элем токойдун, оттуусуң элем бозойдун, күлүгүң элем торконун, күлүгүң элем жоргонун, күкүгүң элем токойдун, гүл чогуң элем бозойдун. Эми күлүк чобурат болду, күкүгүнүм жат болду, отум өчүп жок болду, торгой тозуп боз болду, торко тозуп бөз болду, кара сакал ак болдуң, о дүйнө кетер чак болду, кыл мурутум ак болду, кыямат кетер чак болду. Эти кеттим мойнумдун, эби кеттиң ойнумдун, күлгүнү кеттиң өмүрдүн, гүл чогуң өчтү көңүлдүн, миң кубулуп кулпурган, уккан адам умсунган, мукамы кеттиң үнүмдүн, ой, анан нур элең өчтүң өңүмдүн. Тоолордун башы кыр болор, толгонуп айтсам ыр болор, о дүйнө кетер окшодум, менин толтурчуң ордум ким болор? Бул дүнүйө жалгандан өлбөй тирүү ким калар? Айрың айры жол калар, арманың ичте мол калар, айтылбаган сөз калар, айрылбаган бөз калар, ачылбаган сыр калар, Арыстанбектен ыр калар, асмандагың ай калар, күлүп жайнап күн калар, ай караңгы түн калар, касиеттүү көл калар, түбөлүктүү. Жер калар, түгөнбөгөн кен калар. А дүнүйө кеткенде менин сөзүм ким табар? Комузумду ким чалар, көңүлүмдү ким табар? О, армандуу дүнүйөң, устаң өлсө, эмне калар? Чаргы темир дат калар. Молдоң өлсө, эмне калар? Тумар чийген кат калар. Баатыр өлсө, эмне калар? Маңдайлашкан жоо калар. Чечен өлсө, эмне калар? Таңдайлашкан доо калар. Акын өлсө, эмне калар? Айтылбаган сөз калар, ырдалбаган ыр калар, чертилбеген күй калар. Өлүм деген курусун, чабар камчы сүйрөргө. Жан таслим болгондо, чаркың келбейт сүйлөргө. Бул дүнүйө жалгандан, ажалдан күчтүү балбан жок. Айла таппай ичим чок, улуу сөздүң улаган, уккан адам ынаган, чечендиң алган бул өлүм. Кары жашка карабай нечендиң алган бул өлүм. Жамы журтту кыдырган эшендиң алган бул өлүм. Гүл кайырдын гүлүндөй, кызыл жибек түрүндөй, тоту куштун жүнүндөй кыздардын алган бул өлүм. Байчечекей гүлүндөй, баш айынын түрүндөй балдардын алган бул өлүм. Ак сакалы жайкалган, нуска сөздү баркалган чалдардын алган бул өлүм. Кээжим тордой созултуп келиндиң алган бул өлүм. Кас элечек заңкайган, төр толтурса маңкайган, кыз өстүрүп кынаган, уул өстүрүп улаган, келин жумшап сынаган кемпирдин алган бул өлүм. Жоо келгенде жоолашкан, доо келгенде доолашкан, журт башчысы Кадырман баатырдын алган бул өлүм. Ит төрөсү кумайык, куш төрөсү буудайык, муну да элең алган бул өлүм. О, армандуу дүнүйө, кайсы бирин айтайын? Тигилип ажал келгенден, атка минсе буттаган, алкымыңдан жыттаган, колуң коюп башыңа аста секин уктаган, баламды коюп мен ал деп атаң турбайт арага. Аяздуу күндөн айланган, булуттуу күндө муңайган, 9 ай курсак көтөргөн, тоорулуп эмчек эмискен, торкодон топу кийгизген, кимдин уулу дегизген энең турбайт арага. Айдап айдап мал берген, алганым деп жан берген аялың түшпөйт арага. Антташып сага дос болгон, айткан сөзүң куш болгон, азирейил келгенде досуң түшпөйт арага. Каршылашар жоо болсо, камчы салар жөлөгүң, караң өзгөй доо болсо, кебиңди коштор өбөгүң. Инимден мурун мен ал деп агаң түшпөйт арага. Артымдан издер бурагым, ат байланар турагым, мындан көрө мен ал деп эжең түшпөйт арага. Акылымды табарым, артымдан издеп барарым, азирейил токто деп абамды коюп мен ал деп карындаш түшпөйт арага. Бул дүнүйө шум жалган, Алладан буйрук келгенден андан качып ким калган? Коркут Ата даанышман, кутулам деп өлүмдөн төрт тарапты кыдырган, сырдын боюн сыдырган, кырдын башын кыдырган, андан да айла болбогон. Ой, ошоң акыр элең ажал сомдугун. Сөзүмдүн уккун калайык, абалтан сөздү баштайын. Мен Арыстанбек болгону, периштең ишим оңдоду. Тиши рыскы тил дөөлөт, тирүүлүгүң бир дөөлөт. Аралап көрдүм ар жердин, ашы тою бар жерде. Көрүп келдим кыйланы, жыйып келдим дүйнөнү. Далайлардан баталдым, булбул ырчың аталдым. Коконго барып жашымда кыпчактардын ыктуусун, Ордохандын мыктысын бирден терип ырдадым, кыйлаларын сындадым. Анжиян Кокон аралап, ырчылыгым дааналап, кайра келдим пааналап. Доорду сүрдүм жашымда, дуулап жүрдүм башында. Кара колду бийледим, калк ичинде сүйлөдүм. Алдыма киши чыкпадың, ырчыным баарын ыктады. Жашымдан ырчың атыктым, ат үстүндө катыктым. 15имде белсендим, оң менен солго теңселдим. Бет алып ырчы чыккан жок, өтүп кетти дүйнө шок. Учар кушка бир канат, өмүрүм өттү бир замат. Аш тойдун өзүм бийледим, албан түрлүү сүйлөдүм. Көп ырчыны көргөмүн, койго тийген бөрүдөй алдалдынан бөлгөмүн. Жакшыларга жанаштым, жамандардан адаштым, ар жакшыдан аталдым, булбул ырчың атандым. Бир жылга тууң оорудум, ооруганда шекиндим, өлөмүн деп бекиндим. Өлүмдөн шондо чочудум, бейитти көрсөм бекиндим. Мен ушундай болом деп өз жанымдан шекиндим. Бир күнү чыгат жаным деп, мүшкүл болот алым деп, баштан таят багым деп, ийилип сынат шагым деп. Ошондон кийин ойлондум, 32 толгондум. Карыптардын баарына кайыр бердим жаныма. Калк ичинден ырдадым, калктын сөзүн тыңдадым. Кар өзгөйдү сындадым, журт ичинден ырдадым, журт жакшысын сыйладым. Музоке менен муңдаштым, чоңду менен ырдаштым, Сейилхан менен чертиштим. Каркыраны жайладым, казакка барып ырдадым. Тезек төрөң алдында заманаң ырын зарладым. Экейден чыккан Сүйүнбай, башканы көргөн буюмдай, айткан сөзү куюндай. Аны менен айтыштым, өткөн кептен тартыштым. Каңтарбайды каңтардым, калк ичинден аңтардым. Тыным Сейит уругу Көкөтөйдү көргөмүн, көрүп көңүл бөлгөмүн. Сол тобайдың эрчиттим, ашта тойдо телчиттим. Ушул дүйнө шум жалган, шум жалгандан ким калган? Көздөн агып кандуу жаш, катын балаң чуркурап, карып жаның чыркырап, 12 мүчөң зыркырап, көкүрөктөн жан чыгып ойрон болот экенбиз. Бул өлүмгө айла жок, айткан менен пайда жок. Жараткан өзү билбесе, жалынган менен даба жок. Думанача зарланып турган менен арга жок. Гүлү келем басындым, күкү келем ташындым, аргымак элем арыдым, азамат элем карыдым. Эй, сол тобай чырагым, эптеп сөздү курадым, ажал жакын окшодуң, айламды таппай турамын. Батамды сага берейин, тулпар минип туу баштап, дуулап жүргүн эл баштап, туйгун салып кууп алып, ырдап жүргүн той баштап, добушуңдуң арбытып, калктын баарын жаркытып. Сол тобай ырчы чунагым, ушунчадан ынагым, байкап турсуң чырагым, башым кеңгип турамын. Өрө кийиз жаздандым, өлө турган баштандым, алдагандай күн болот, балаларым жаш калды. Сол тобай ырчы көз салгын, өлө турган өңдөндүм, акыретке көндөндүм. Сүйлөрүмө дарман жок, турайын десем алым жок, көңүлүм айнып боорум жок. Сүлдөрүм бар, өзүм жок, мурункудай сөзүм жок. Булбул өңдүү дошум жок, мындан кийин көзүм жок. Муунумдун баары бошоду, муңганып айттым ошону. Кайран көзүм кылайып, кыяматкан ылайык, агайын тууган муңайып, байкадыңбы, сол тобай, каруум кеттиң ой тобай. Кайтпай турган дарт экен, бул өлүмдүн зарп экен, бул дүнүйө жалганда туулуп өлүш шарт экен. Бул оорудан кетемин, айта берип нетемин, азапка салган оорум бар, арылбаган шорум бар. Көзүм өтсө сол тобай, нуска сөзүм таштабай, жеткирең айткын маанисин. Кайран булбул сөзү деп артымдан элим таанысын, айтылып калса калкымдан, ой, ошоң Арстанбек неге карысын? 19-кылымдын орто ченинде орус оторчулугу күчөп, ордолуу кыргыздын ооматын качырып турган маалда ойчул акын Арстанбек Буйлаш уулу ак падышанын адилетсиздик бийлигине нааразы болуп, орустун келгенин айтып, кыргызга кылган зулумдугун айтып, арман кылып ырдаганы. Кудай капырай, Алматыдан аттанып орус келе жатырай. Узун чөптүн барысын уруп келе жатырай, кыска чөптүн барысын коруп келе жатырай, аяламдын барысын соруп келе жатырай. Бул орусту карасаң чоодураган солдаты, бопорос кагаз канжаса, карап турсак орустун катыла келген жолурго катууң экен калбасы. Кара ниет душманын кармап алып жайгылды, кокондуктун кандары тактысынан тайгылды. Баатыр орус тушундан ак калпактуу кыргыздар азап чегип кайгырды. Кайран кыргыз калтарды казакты баскан кадимки кан төрө тезек тукуму кашкай тарбай жалтанды. Сары орус султан болгону санак келип ченелдик, зардабың өткөн душманга эми кайдан теңелдик? Кан ормондун уулдарың үмөт аалы чаргындар, карагай найзаң өңөрүп, кара санап оруска качып калды көгөрүп. Ак болотту май кылды, көк жалтаң экен темириң, узун экен өмүрү. Көлөкөлүү телпеги жоо дегенден элпеге, кырчын экен чарбагы, кыйын экен салмагы, карагай экен чарбагы, катууң экен салмагы. Капкандай чаптып белиңди, каптап алдың элиңде. Сурап алды жашыңды, каттап алды башыңды. Старик деди карыңдың, эсепкең алды баарыңды. Маңдайлары кашка экен, кыялы журттан башка экен. Ышкын түптөй сарысы, кайда кеткен карысы? Ажалдан акы качпаган, баары мерген кул экен. Көк кытандай көздөрү, чар учкандай сөздөрү. Бул орусту карасаң, ченди салып жерди алды, бээден туулган кирди алды. Карды салык байдалды, кача турган жайды алды. Таластан маймыл тутулду, качканын кайда кутулду? Туурадан салды тозокту, кармап келди текестен балбай менен шоорукту. Жакшылардын баарысы тактысынан тайгылды, кайраттуу эрдин баарысы шиберди көздөй кайрылды. Эмиң орус зор болду, казак, кыргыз кор болду. Байыркыдан барк кетти, каадан ускан арк кетти. Сууга салган чекендей, сурагы мунун бекемдей. Сары орус келсе сыйлайсың, аксакалдуу акеңдей. Илгерки кары калыптыр сууга түшкөн текедей. Ушул орус келгени кылдыратып чанасың, ашталганын айтайын. Казак, кыргыз жыйылып башталганын айтайын. Канаттуунун жүндөрү жаздалганын айтайын. Милтеси жок мылтыгы түтөгөнүн айтайын. Жылдан жылга орустун күчөгөнүн айтайын. Салам айтсаң алик жок, эсен айтса шүгүр жок, шарият менен иши жок. Заманың келди закымдап, тайган иттей такымдап. Көч алды болдуң орусуң, сары журт болду конушуң. Жайлуу тургай жер кайда, жайылып жаткан эл кайдан, ачып кирер көр кайда? Мусулман уулу дуңканаң, ажыларга дин гана. Казак, кыргыз жыйылып бата кылып алсак бейм, Кашкардагы бак дөөлөт ата кылып алсак бейм. Бул орусту карасаң, суусуга салды бекетте, болуштардын баарысын катынындай кекетте. Майырды көрсөң майыңдай, набактыны карачың атаңдын салган жайындай. Орустарды карачы жасап койгон пириңдей, жасоолдорун карасаң өзүңдүн кичүүң иниңдей. Жасоолдор келет шарактап, жардын атын карактап. Жасоолдор миндиң айгырды, жакшылардын баарысы чын ушундай болдум деп жатып алып кайгырды. Алтын күмүш түгөнүп, кызыл кагаз бул болдуң, 10 бөлөктөн үй чыктың, 10 башы деген бир чыкты. Эки бөлөк үй чыкты, тебетейин кырданып, 50 башы бий чыкты. Үйөз башы бар экен, үйүрүң өскөн айгырдай, мужуктары бар экен меңдубана бүрүндөй. Жасоолдору бар экен желмогуздун сүрүндөй. Акча катты койнунан, асыя түштү мойнуңа. Азаматтан күлкөлдүң айдап жүрүп жылкөлдө. Жорго жолдон суурулду, кайран заман куурулду. Бейбечара момундар баткак болуп жуурулду. Бирди болуш жеп койду, бир старчын деп койдуң, арадан журтту жеп койду. Быйыл көрдүк калайык араба менен чананы, сан жылкыны нетесиң, жакшы бак торпок тананы. Бакпасаң торпок тананы, сактайсың сары талааны. Солдаттыкка бересиң ичиңден чыккан баланы. Орустар минди жакшаттың, ордолуң элди какшатты. Жасоолдор минди күлүктү, жалпыга салды бүлүктү. Ушул заман тар заман, азуулуга бар заман, бечарага зар заман. Карагайдын таңындан элик болдуң элибиз, каптап тузду көтөргөн көлүк болдуң элибиз. Башка чапса былк этпес, ой, ошол өлүк эле болдуң элибиз. Акындын Каңтарбай менен айтышы. Казак акыны Каңтарбай менен Арстанбектин беттешүүсү Каркырада кыргыз-казак көп чогулган бир чоң жыйында өтөт. Кыргыздар атайлап Арстанбекти чакыртып келишет. Бирок ал ырдагандан кийин Каңтарбай жооп берүүдөн баш тартып, айтыш Арстанбектин ыры менен аяктайт. Казактан чыккан Каңтарбай кадалууда кептен, Каңтарбай домбураңды чалганча, ой бойлоо бобон салганча, каркылдап үнүң калганча, каркыраң учар толгонуп, кара куш кетер ойгонуп, каран туткан султаның, кашыңдагың ултаның, калың кыргыз олтурат, сөздү сынга толтурат, каада менен айтышпай, өйдө төмөн чарпышпай, мени бир мыят кылат деп калар бекен ойлонуп, жеңилип калсаң сөз таппай, калк баштаган султаның, калка кылар ултаның, калчылдап жини келбесин, кастарлап топкоң эрчитип, калк көрсөтүп телчитип, алып жүрбөй жанына, ээлик кылбай алыңа, кайрылып камчы салбасын, кашаң ат минген Каңтарбай, калк сөзүнөн аңтарбай, капчыгайда калбасын, сен казактан чыккан Каңтарбай, Мен кыргыздан чыккан Арстанбай, сөз туурасын айталы, тозоого түн жастанбай. Мөңкө бий айткан кеп эле, Арстанбек кимден кем эле? Санат сөзүм сан эле, санжыра сөзүм кап эле, нуска сөзүм кум эле, кордосом сөзүм шум эле. Айтышканың олтурсуң, анда эмесе каңтарбай, санатырдан баштайлы, санатын журтка таштайлы. Улуу сөздөн баштайлы, урматын элге таштайлы. Кыйла сөздөн баштайлы, кымбатын элге таштайлы. Заман аңырын ырдайлы, илгеркинин санаты. Артыбызда сөз калсын, бирден терип сындайлы, сөз жакшысын ылгайлы. Уламадан улаган, улуу сөздү кураган, илгеркиндин жакшысы, олуясындуу бакшысы. Өңү сары, көзү көк, орус чыгат деп айткан. Узун чөптүн баарысын оруп чыгат деп айткан, кыска чөптүн баарысын коруп чыгат деп айткан. Аяламды калтырбай соруп чыгат деп айткан, эки башы кайкайган кайык чыгат деп айткан. Мейил кадыр болом деп зайып чыгат деп айткан, калем алып кат жазган безер чыгат деп айткан. Калкты чындай сүйлөгөн эсер чыгат деп айткан, акыр заман кишиси башка болот деп айткан. Адеби жок сүйлөгөн кашка болот деп айткан, конушу такыр, чөбү жок ташка конот деп айткан. Эгиндин уркуң азайып ачка болот деп айткан, акыр заман адамы бакыл болот деп айткан. Эгин өсүп, чөп чыкпай такыр болот деп айткан, андан кийин заманаң акыр болот деп айткан. Акыр заман адамы аалым болот деп айткан, аяттын сөзүн бек тутпай залим болот деп айткан. Аганын тилин ин албай чагым болот деп айткан, биринин тилин бир албай жайыл болот деп айткан. Капыр менен аралаш, айыл конот деп айткан, акыр заман адамы молдо болот деп айткан. Акыр заман жакындап келип калды деп айткан. О, армандуу дүнүйө, булут минсең жетпейсиң, мурункунун наркына буркурайсың түтүндөй. Бул замандын артына байыркынын мингене кылтылдаган ат болгон. Кыргызга кимдер чак болгон? Баатырлары көп болгон, байыркыга сөз болгон, кырандары көп болгон, кылым арта сөз болгон, жомогу жолдон айтылган, жоругу жолдо камтылган, манасын айтып баптаган, семетейин септеген. Анча мынча ырчыны ашка тойго келдирбей, ана мына дедирбей, боз балдар элең эптеген. Кыргыз кырдан ырдаган, кыз кыркыны сындаган, тоо башында ырдаган, топ карыя сындаган. Ашка тойго чакырып, аземдеп гүлдүк чабуучу ырчылар чыгып ортого, сөз гүлүнөн табуучу. Мурункунун наркында, казак кыргыз калкында миң жылкыга жорго жок, миң түтүнгө молдо жок, кызыл кагаз пулу жок, эки бөлөк үйү жок, элүү башы бийи жок, араба менен чана жок, торпок менен тана жок, жасоол деген бала жок, ыстарчын деген жала жок, набакты деген тамы жок, бүйөз башы чоңу жок, болуш деген бийи жок, суу башында бекет жок, карагай башы зымы жок, кагаз жасар безер жок, калпайтуучуң эсер жок, нечен түрлүү кесел жок, шарият сөздү билбеген адамды көзгө илбеген, орус деген осол жок, каары катуу капыр жок, кайкалап баскан майыр жок, жазалоочу соту жок, жазаңды берчүң оён жок. Калктын болчу көөнү ток, байырыда кыргыздын балдары бараң атчы эле, баракатта жатчы эле, кыздары кымкап кийчү эле, кылыгы журтка тийчү эле. Небир небир ошондо азаматтар бар эле, бала жолборс баштанган, кылычынан кан тамган, каңгайга чейин жол салган. Небир небир ошондо байбичелер бар эле, сарамжалы сан эле, салтанаты мол эле. Эми баатырлары пас болду, балекет капыр кас болду. Кымкап кийген кыздардын талталдап өргөн чачтары, осмо койгон каштары түйдөктөлүп жүн болду, эндик жапкан беттери кызылдың өчүп боз болду. Кыйын заман кес болду, кас элечек байбиче кара жоолук салынып, казан кармар күн болду. Кайсы бирин айтайын, кадеми кетип кыргыздын, кандай гана күн болду. Кайран өткөн илгерки жардыбайы белгисиз, кунантайы мингисиз, кулу бийи белгисиз, маңдайлашып жоон алган, таңдайлашып доон алган. Акыр заман ушу экен, жыты кетти жалбыздын, жарыгың өчтү жылдыздын, баасы кетти кундуздун, байымы кетти кыргыздын. Барбар дигер кудурет пааналаган пендеңе кандай күндү тугуздуң? Эми заман куурулар, капыр менен мусулман камырдай болуп журулар. Кайран гана кыргыздын кылычы кетти кынынан, кыздары кетти сынынан, келиндер кетти келбеттен, уландар кетти уяттан, катындар кетти наркынан, карылар кетти баркынан. Эми заман бузулду, кыл жорго жоорат болду, кыл торкотомуң көз болду. Мурункудан барк кетти, каадан ускан арк кетти, башалык менен башкарып башыңдын орус кармады. Күндө мыйзам чыгарып. кылып, заманаңды кууруду, топурак кылып жууруду. Каркыра кылдың элиңде, каратып алды жериңде, кайыштырды белиңде, тоодак кылдың элиңде, талонгоң алды жериңде, кабакка салдың элиңде. Эми кимге айтасың көкүрөк толгон кебиңде, ичиңдеги кегиңде? Жакшы жерден ажырап, тоо ташка кыргыз чегинде, кайберен болуп элирде, Арстанбек айтпас тегиңде. Сурагы кыйын капырың суунун башын ээледе, суракка жолду бербеде, эсепкең алды башыңды, кары менен жашыңды. Каршы турар чама жок, казак кыргыз басынды, кара жол кылды жериңде, касапкаң алдың элиңде. Катуу заман туш келип, кайгыга салчу көрүндү, сары журт болду конушуң, көч алды болдуң орусуң. Өз колуңда бийлик жок, кулалы болду болушуң, кыйынго кыргыз оңушуң. Наркы кетти карынын, урматы кеттиң уулуңдун, кымбаты кетти кызыңдын, кыябы кеттиң узуңдун. Кайран заман бузулдуң, кызыл тазыл көчүң жок, кымкап кийген кызың жок, кылымга кетер сөзүң жок, кылычың чабар баатыр жок. О, армандуу дүнүйө, байыркының ойлосом, байтерек түгүл чымчык жок, байыргылар бийиң жок, баш калкалар ийин жок, ынтымак курган айыл жок, ызаат кылар байың жок, карагайда чайыр жок, каран тутар жайың жок. Айта берип эрте кеч, Арстанбектин ичи чок, кыйытып айтар сөз келди, кыйын заман кез келди. Бир күнүң айтар солдат деп, колуңдагы балаңды колмо кол мага кармат деп, анда кандай кыласың? Ошондо жылдат жыласың. Асты заман бузулду, беш убак намаз усулду, бейли менен окубай пендең көрөр кусурду. Азаматтан ал кеттиң, аргымактан жал кетти, адыры толо мал кетти, айрыр көчтү нар кетти, желе толгон бээ кетти, короодогу кой кетти, козулагы тең кетти. Калың берип кыз албай, каада салтты буза албай, же колунда малы жок, аны табар алы жок, кокуйлап жигит бой кетти. Мындай заман кез келди, Арстанбек айтар сөз келди. Кокондуктун сарттары кокуй ишти баштады, кой көтөрүп бул берип, эки кылып эсебин, эсиңди жаман кетирди. Чоң минген сартың эсирди, байыры кыргыз көрбөгөн пул жыйнаган эсерде, аргымак азып жоруду, азамат көнүң ооруду, күлүгүң азып жоруду, гүлдөй көңүл ооруду. Боз балдарың муңайды, баштагыдай көркү жок, кыз кыркының чунайды. О, армандуу дүнүйө, тоо таштардын көркү жок, өрүп жүрчү түлкү жок, өргө толор мүлкү жок, күмүш кармар зергер жок, күлүк чабар элдер жок, кайберен атар мерген жок. Калк арасы бөксөрдү, Арстанбек айтып теңселди. Көркү кетти жериңдин, мүлкү кеттиң элиңдин, күлкүсүң өчтүң эриңдин. Аргымак атын мине албай, алгы сөздөн биле албай, саны кетти жашыңдын, сыны кетти башыңдын, сыйы кеттиң ашыңдын. Тар заман келди такымдап, азапка калган кайран эл, эми кайда жашындың? Журттун сөзүн айта албай, ынтымагын кайтарбай, жакшыларың басынды, Кашкарга качып жашынды. Андан да ыңгайда болбоду, амалы кыйын капырың, өз тууганын азгырып, асыл тууган балбайды, текестен барып кармады, Алматыга айдады. Эмиң ушул заманда карагер атты ким минет, кайыш тонду ким кийет? Жаныңда карап турбасаң, жан отумду жебейин, калпы чындын ким билет? Уу бердирип жайлаптыр баатыр жүрөк Деркенбай, бугудан чыккан көркөм ай, көтөрүп чыгып абактан, көрүн казып тереңдеп, ак кепинде бар ужук, аманат жанын тапшырган, бейжалдан өлтүргөн, Алладан көрсүн ан турган. Орусуң оңой көк эмес, оңдуруучу неме эмес, майыры турат башында, мылтыгы турат кашында. Обдулуп топко сүйлөсө, чулдураган сөзү бар, көк кытандай көзү бар, кара колду бийледи, пашанын сөзүн сүйлөдү. Калк башкарган жакшыны камгактай да көрбөдү, мыйзамды катуу баштады, карагай жыга таштады, калкты жаман кактады, суунун башын ээледи. Суунун башы Сулайман, анын да күчү келбеди, калкты кыйын тергеди. Кыйын болду кыргызга бул орустун келгени, тырашманке минем деп, майыр деген эмесе, жылкыдан тандап кармады, өз малымды бергин деп. Үрөйүң учкан кыргыздын бири да басып барбады, казырдөк калды балага, байыры кыргыз калбаган, балекеттүү жалаага топтобу менен кармады, толгоп туруп байлады, жүнүн жулуп жулмалап, канатын кыркып куйкалап, катары менен жалмады, айтарга сөз да калбады. Мылтык үнү тарсылдап, көлдүн үстү кан болду, жаш балапан чуркурап, жулунган жүнү бырпырап, жалпы журтка даң болду. Каары катуу заманда айта берип күн түнү, Арстанбек башы маң болду, казак кыргыз мусулман, көзүм жетпейт артына, кандай гана заң болду. Орустардын мужугу эгин айдап өрөөнгө, кара жерди каңтарды, ыпылас экен чочкосу, жерди казып аңтарды, макүрөө кылды сууңду, кайран заман куулду, там ташты салды бекемдеп, чарбасы кыйын экен деп, бейбачара таң калды. Сыны кетти жериңдин, сыйы кеттиң элиңдин, кайсарманың айтайын, кыргызга кандай жай калды? Түрү суук заманды айта берип коруктум, түбү бирге мусулман, кандай күнгө жолуктуң? Казактан чыккан Каңтарбай, заман аңырын ырдача, калпыңдың айтып калтырбай. Бул орустун келгени каадагандай, калккандай, санаагандай, салт кандай, ажың кандай, ал кандай, диниң кандай, дил кандай, ханың кандай, жат кандай, пашаң кандай, бай кандай, жашың кандай, жай кандай, жайыт кандай, түр кандай, байың кандай, бар кандай, жардың кандай, жан кандай, бийлик кандай, бий кандай, болуш кандай, бой кандай, элиң кандай, эр кандай, замана кандай, заң кандай. Эми сенден тыңдайлы, ошо мен айттым окшойт бир далай. Арстанбек ырдап бүткөндө, Каңтарбай обдула калып, мен жабап бермей ак жеңилдим деп ыраазылыгын билдирет. Жолдо келе жатканда ээрчитип барган султаны: «Бул калай болду, Каңтарбай? Казак ичинде сенен мыкты ырчы жоктой көрүнүшү эди. Арстанбектин алдында бөрүнү көргөн күчүктөй корого кире качтың го, бир ауыз жабап бергенге да жарамадың», – деп жекирип калат. Анда Каңтарбай: «Арстанбек жети суу кечип өткөн акыр замандын ырчысы экен. Эки ыйыгында эки периштеси отур, солардын айт дегенин айтып отур. Акыр заман болмак болду го», – деген экен. Сай сайдың гана башыңа. Кыр булут санамды гана айтсам, эй, ыр булут. А дүйнө кетер окшодум, менин санатымаң айтар, эй, ким булут. Арманы болор мергендин, алганы болор бергендин, күнөөсү болор күлгөндүн, анан күйүтү да болор, эй, өлгөндүн. Тотунун гана башың, эй, кыр болот. Толгонуп айтсам, ыр болот. О дүйнө кетер окшодум, толтурчу ордума, ой, ким болот? Өзөндүн көркү тал болот, өрүштүн көркү мал болот, аялдын көркүң эр болот, аргымак көркүңө жал болот. Үйдүн көркү кыз болот, аштын көркү туз болот, тирүүнүн көркү сый болот, өлүүнүн көркүң ый болот. Айланайын эл журтума, менин арманыма айтар, эй, ким болот? Тилим бир гана шыңгырда жылажын. Ажал жетип күн бүтсөң, дегин өлүмгө де жоктур, эй, ылажым. Ырымдың ырдап төгөйүн, сырымдың айтып берейин, салып тургун, эй, кулагың. Башы рызкы мал дөөлөт, бар болгонуң зор дөөлөт, тиши рызкы тил дөөлөт, тирүүлүгүңдөй зор дөөлөт. Баш барда келет тууганың, баш жаздыктан тайган соң анан баары калат жыйганың. Көз барда келет тууганың, көз жумулуп кеткен соң көрүнбөй калат жыйганың. Кеткенден кийин келмек жок, бир жаныңан эрмек жок, баргандан кийин кайтмак жок, анан калган эле дубай, эй, айтмак жок. Жакының гана менен да жолашпа, өнбөс бир гана донуңе долашпа. Сөзүң октой жамандан жакын бир жүрбөй да. жакта. Карынын сөзүн капка сал, калкуузунда нуска бар. Сөз кезеги келгенде акыры башка бирөөнүн калыс сөзүңдү айта сал. Аз күнчөлүк өмүрдөн аркы терги теминип, анан аргы мага тыңдай жорутпа. Ала барман сөз сүйлөбөң, анан азамат көнүндөн урутпа. Жетимге камчы көтөрбө, жесирдин отун өчүрбө. Жалгызга камчы көтөрбөң, анан жардынын отун өчүрбө. Ушул бир гана дүйнөң ушун жалган. Алладан буйрук келгенден анан андан бирок ачып ким калган? Айта керек сабы жок, айча жылдыз табы жок, жакшыга жаман жеткен жок, шараккан суудан өткөл жок. Армандуу ишке душман жок деген ажалдан кыйын душман жок. Күн тегерек сабы жок, күнчө жылдыз табы жок, көгөдөн бүлөп өткөн жок, экөөнө бирөө да жеткен жок. Өткөн бир ишке душман жок, кантем өлүмдөн кыйын душман жок. Кадырлашкана болуп та жүрбөсө, адамды ганаң адам сагынбас. Жамандык башка түшпөсөң, адам кылең адам зарылбас. Жеринде күдүк болбосо, чоң байгеге чабылбас. Жоо чаппаса жоголбос, жоругу калсын жолунда, деги жоосунсу саң адам оңолбос. Жалкоо адам жарыбас, күнүгөң алтын тапса даң акылсыз жигитте байыбас. Ору сыркоо болбосо, жабыркап адам арыбас, санаа тартып күйбөсө, жакындаң адам карыбас. Бир туугандан кем эмес бирге жүргөн айылдаш, тирүүлүктөн агайын бириңди бириңе кадырдаш. Өтүп бир кетсең өмүрүң кантем экинчи эле кайраң табылбас. Кайратың гана тонуңа бузса да, кашыгың гана көлдүңө сузса да, оозуңдан чыккан сөзүңө зоогуланып учса да, эл менен сен адамсың, элден чыксаң жамансың. Кабарың күнгө кетсе да, жылдызга колуң жетсе да, жараткандын дүйнөсү бүт колуңа өтсө да, эл менен сен бийиксиң, кантем элден бир ачылсаң кийиксиң. Кокон хандыгы кыргыздарды сурап турган мезгилде ордонун даткалары саркерлерин жиберип, буйлашка кошуп, Тыным Сейиттин билермандарын чакыртып кетет. Ошондо 16 жаштагы Арстанбек артынан барып, ордонун билермандары Мааразык, Кулназар, Алымбек даткалардын астында ырдап, комузун чертип, купулуна толуп, атасын ага тууган жоро жолдоштору менен бошотуп алат. Ошондогу Арстанбектин ырдаган ырларынан: Оозума менин сөз келди, оңдоп айтар кез келди. Эрте аттанып кеч келдим, чапкан аттан тез келдим. Ой, кара сакал сартаке, даткалардын астында айтуучу булбул кез келдим. Пайгамбар ак Кудайбир, баары жокту сүйлөткөн таңдайдагы кызыл тил. Капоозундай сөгөлө, кар суусундай төгөлө. Аңдап айтат Арстанбай, ордолуу бай Орчунбай, анан тоонун бириндей, ак чалмалуу пиримдей, айтайынбы билинбей. Эки көздүү куржундай аргымактын аласы, өз жайымды сурасаң, Алжан Буйлаш баласы. Кай жеримде чаласы? Арстанбек ырчы жез таңдай, оозумдан чыккан сөз кандай? Баракелди эр кыпчак, саадактарың бир кучак, сан жыргалоо кан кыпчак. Мингендери тобурчак, шай колдогон эр кыпчак. Жорголору жолдо өлгөн, саркерлери жоодо өлгөн. Төрөлүк кылса төө берет, бектик кылса бээ берет, доолду байлап ат берет, кечиктирбей бат берет. Күрмөгүн берип күрүчтүн, аргымак атты таптаптыр, тоо бурчак жемге какаптыр, аркалыктын жакшысын кыйыгына тийгенде кысырактай мактаптыр. 16да Арстанбек эр кыпчакты мактаптыр. Кокон бийлиги жөнүндө ыр. Тегереги кыргыздын темирден тарткан тор болду, түшкөн жери кыргыздын 40 кулач терең ор болду. Көчмөндү биздин көп кыргыз, көк чапан сартка кор болду, аргымагын кекейтип, көк кепичин тепейтип, кокондуктун кордугу, аш кереби өттү зордугу. Алтыдан камчы алакан, аркы түптө чоң ханы, ан жыяндык Малахан. Атка каккан жез казык, коргондогу турганы, кыпчактардын мааразык, азаматтын мойнуна аябаган түлүктү салып турат кокондук, айгыр менен атан төө, бир айткандан калтырбай алып турат кокондук. Каарына алганда бели катуу эрлерди жарып турат кокондук, алымына аталды, аял кылбай баталды, зекетине кокондук каркырасын сайдырып, дүнүйөсүн жайдырып, беш көкүлдү кыздалды. Оймоктуудан уздалды, кулактарын карыштап, короодон тандап койдалды, кызматына бойдалды. Олпоң деп алды эгинде, жанына жакын бара албай, кыргыз байкуш чегинде, сайрап турган Арстанбек сүйлөбөсмүн тегинде. Байыры бала жаш чакта, кызыл өңүм так чакта, кыл сакалым жок чакта, таш кыянын үстүндө, жуукунун оозунда, козуга бала чоң эле, сарт кыргызга кор эле, толкуганын карасаң, жекенден кылган чом эле, бутундагы өтүгү аяк каптан зор эле. Кончунан чыккан кычысы кой тойгондой шор эле, эми караколду сарталды, жакшылардын баарысын көкүрөгүн дарт чалды, сарт жыйылып даң салды, караколго там салды, катооларып мал салды, каракол сарттын үйүндөй, сарт жыйылып бастырса, курсактары чандайып, санаттуу кыргыз бийиндей, караколдо сарт ойнойт, эриккенде карт ойнойт, акча сайып март ойнойт, кокондук алды көлүңдү, кокуйлатып элиңди, көлдүн башын сарт алды, көкүрөктү дарт чалды. Кашкарга кире качкан бугуларга ырдаганы. Орустар кирип келгенде бугулардын бир катары Кашкарга кире качат. Алар кайтканда келгиндер бул аймакка отурукташып алып, элчи салып жатып эптеп орун алышат. Бугулардын жерин таштай качканын унутпаган Арстанбек аларга кайрылып ырдайт. Качып барып Кашкарга кайтып келдиң бугулар, оозуңа кирген калпыңды айтып келдиң бугулар. Бутатканда жүгүрүп огун тердиң бугулар, Кашкардагы Кытайдын богун тердиң бугулар. Эми сөздү угуңар. Келе берди араба караколдун өзүнө, карасаң мунун көзүнө, баары маймыл окшогон, көгөндөй болгон көзү бар. Айтса тили билинбейт, нечен түркүн сөзү бар. Шайлоо кылды үйөзү, абай кылып карасаң жаман экен мүнөзү. 10 кишиден бир киши, 10 башыны кыл деме, ошентип эсеп ал деме. 100 түтүнгө бир киши ыстарчын кылып сал деме, ылдам эсеп ал деме. 100дөн санап 10 кылып, ошол 10дун үстүнө болуш шайлап чоң кылып, бейбечара баарысын ат байлатып бекетке айдап жүрүп кекетте. Барган сайын бул орус күчөгөндөн күчөдү, адамдан артык мүчөлү, ууруларга сот кылды, караколго топ кылды, качкандардын баарысын кармап алып жок кылды. Күнгөйдөгү доңузду союш кылам деп айтты, Субандын уулу Адылды болуш кылам деп айтты. Караколдун как өзүн Конуш кылам деп айтты. Ушунун баарын айткын деп жарчы кылды өзүмдү, жайнатты минтип көзүмдү. Хан Ормондун өлгөнүн баян кылдым майырга. Хан Ормонду өлтүрүп, көлүк болуп калдык деп, башка чапса былк этпес өлүк болуп калдык деп, карагайга корголоп элик болуп калдык деп, сарбагыштын жакшысы, оорусуна бакшысы Ормон ханын өлтүрүп, ойрон болдук көп бугу. Чабылдык да чачылдык, калк ушинтип камалды, таба албадык амалды. Ормон ханы өлгөндө акылдан жаман шашканбыз, атанга жүктү артканбыз, анжыян кире качканбыз. Кайтып келдик жай таппай, баш койгонго баар таппай, угуп карап өзүмдү, кабыл алды сөзүмдү. Ормон ханы өлгөндө катын менен баланы олжо кылып бөлгөндө, ошону кайра тийгиздим. Жигит алып, мал жыйып, олжо кеткен эл жыйып, кылган ишим бул болгон. Хан Ормондун айынан эркек балдар кул болгон, ургаачысы күң болгон, басылып таман жүн болгон. Жыйып келип баарысын ар тарапка чаптырдым, ата энесин таптырдым. Ушул айткан сөзүмдү аныктап жакшы угуңар, эгин айдап, мал багып, эми оокат кылыңар. Боронбайдын керезине ырдаганы. 1858-жыл. Боронбай өлөрүндө чогулуп келген журтуна керезин айтып коштошуп, дыйканчылыкка көнгүлө, мал багып, бак тигип, жер казып, эгин айдагыла, жашоого ыңгайлуу чычкан, даркандан чыкпагыла, жаңы келген коңшу орустар менен ынтымакташып жашагыла, башма коргон урба, ашма ат чаптырып, калың кара сойбогула дейт. Байбичесине кара кийип тытынып, бетиңе тамга салба, башыңды жоолук менен бууп ал деп таң калгандай сөз айтат. Керезин тыңшап отургандар бир топ кеби менен макул болсо да, ат чаптырба ашыма, коргон урба башыма, же катыным кара кийип, кара жашка бетин жоодуруп тытынып ыйлабасын дегенине түшүнө албай аң таң. Бирок өлүп бараткан адамга акарат айтуу да кыйын эмеспи, дымып отуруп калышат. Үй ичинде жакын туугандары, журт адамдары да бар экен. Ошондой кыжаалат учурда Арстанбек коштошуу мүнөзүндөгү муңдуу күүнүн кайрыктарын комузга салып, нечен ирет кайталап черте келип, төмөнгүчө ырдаган экен. О, Боронбай абаке, журт башчысы сен элең, жомогун айткан мен элем. Ат чаптырбас ашыңа, коргон урбас башыңа, бетине тырмак салбастан, белине аркан чалбастан, катыны аза күтпөгөн, ханзадага күйбөгөн, сарбагыш солто саяктын кайсысынан кем элең? Калыс сөздү айтайын, көлдө сүзчү кеме элең, калк коргогон эр элең. Кул өлгөндөй кыл дейсиң, күлпөттөп сөөгү коюлуп, казак кыргыз чогулуп, ашы жыты берилип, ак өргөөлөр тигилип, аргымактар чабылып, ырчылар ырдап жабылып, эреңишер балбандар эл четинен табылып, эли урмат кылбаган сен кай жериңден кем элең? Ушул айткан кебиңди мен алжыган сөз дээр элем. Саябандуу бак элең, салтанаттуу жан элең, кул өлгөндөй кыл дейсиң, касиеттүү бугуну карысын кадыр кылбаган, ар намысты булгаган, кар өзгөй каапыр дейсиңби? Калк арасын сактаган, кадырманын мактаган, кастарлуу калың бугуну сарбагыш менен солтодон кай жеринен кем дейсиң? Ормон хандын зарпынан баштап келип орусту пааналаткан сен элең, пашага жаккан эр элең, бак тигип эгин айда деп, жөн жай оокат кайда деп, кышы жылуу малга жай, жери сулуу данга бай, чычкан даркан жайла деп, кашкар жакка барба деп айтып жүргөн сен элең, акылың кимден кем элең? Ардактап көнбөй өзүмдү, ары түртүп сал дейсиң, аксакалын ардактап, аруу жууп көнбөгөн, мүйүздүү эне тукумун, каада салтты билбеген караңгы түнтөй дейсиңби? Аксай менен арпанын, Соң көл менен Нарын көл, жайлоосуна батпаган, жайлуу сөздү айтпаган, баса калып башканы уруш чатак баштаган, Эсенкулдун тукуму кар өзгөй ормон журтунан, кадими артык бугуну кагылайын абаке, эмнеси менен кем дейсиң? Айтардан мурун сөзүңдү алды артын ойлонуп, акыл сөзгө келгейсиң. Калктын камын ойлонуп, качан жүрдүң толгонуп, кайгысын жеген сен элең, казалын айткан мен элем. Катарлап кара сойбо деп, кар жалтып калкты койбо деп, акыретти ойло деп, калктын камын жеп кеттиң, карлыкка алдырып, Азырейил чалдырып, адашып калган окшойсуң. Калың бугу бар туруп, барк кылбай мени көмгүн деп, баланын сөзүн козгойсуң. О, каты күн кокуй бороке, катарлап отоо тиктирип, каса жылкы сойбосок, калк атасын кадырлап, каадасы менен койбосок, адам өлсө ый калат, акылман өлсө сый калат, каптаган жоодон өч калат, кадими журттан көч калат, кербен сарттан бөз калат, аттан шакел чөп калат, өңгө өчүп сөз калат. Боронбайдай асылды ата баркын билбеген, ала барман сүйлөгөн, катындан туулган бугулар түз көмгөндөй көмдү деп, кылым арта айтылчу артыңдан жаман кеп калат. Арстанбек ырдап жатканда үй ичиндегилер сөз бүттү го дегенсип, үн катпай отуруп калышат. Журт өзүнөн бүтүм күтүп жаткандыгын түшүнгөн кыраакы Боронбай жылуу маанай менен жылмайып, калкына ыраазычылыгын билдирет. Өңүнөн нур төгүлүп, бутун сунуп, уктагандай көшүлүп тыным алат. Боронбайдын жаракчылык менен коштошуп жаткан акыркы убактысы экендигин түшүнгөн адамдар бутунун учу менен басып, жанына келип, тизе бүгүп, башын ийип, үн сөз жок коштошуп чыгып кетишет. Эл аягы суюлган кезде Арстанбек чекесинен сылап, колунан сүйүп, көзүнө жаш алып, коштошуп үйдөн чыгыптыр деген сөз бар. Сары орус султан болгону. Кыргыз жергесине келип жашай баштаган орустар менен жергиликтүү калктын ортосунда болгон карым-катнаш, алака, алыш-бериш сыяктуу байланыштар акындын орус элине болгон көз караштарына эволюциялык өсүү таасирин тийгизгендиги көрүнөт. Акын орустар жөнүндөгү оюн конкреттештирип, мындай деп ырдайт. Шоодураган солдаты, бопорос кагаз канжасы, карап турсак орустун катыла келген жоолорго катуу экен калбасы. Кара ниет душманын камап алып жай кылды, кокондуктун кандары тактысынан тайгылды. Баатыр орус тушунда ак калпактуу кыргыздар Ала Тоонун жерлерин тынчып уктап жай кылды. Калмактын журту калтаарды, казакты баскан кадимки канкор төрө тукуму кош кайтарбай жалтанды. Сары орус султан болгону, саамал ичип кеңелдик, зардабы өткөн душманга санга жетип теңелдик. Канкор ормон уулдары, үмөтү алы чаргындар, карагай найза өңөрүп, кара санап оруска качып калды көгөрүп. Ак болотту май кылды, көк жалтаң экен темири, узун экен өмүрү. Көлөкөлүү телпеги, жоо дегенде элпеги, кырчын экен чарбагы, кыйын экен салмагы, карагай экен чарбагы, катуу экен салмагы. Ооруп айыккандагы ыры. Арстанбекти калк аябай сүйүүчү экен. Анын колдоочусу бар, олуя деп айтыша турган. Бир жылы катуу ооруп, Боронбай баштаган бугу эли чуручу түшөт. Ордунан баш көтөргөндө көңүлүн сурап келгендерге комуз чертип ырдаганы. 101 күнү суу ичип, айыкканым айтайын, арт жагыңда караан түн кайыкканым айтайын, кабыргамдан сезгенип, кагынганым айтайын, тең туштарым жакшылар, сагынганым айтайын. Кече боз бешиктин боюнда, боз учуктун оюнда, болбой жатып эл көчкөндө, мен чоң кызылды мингемин, көч астына жүргөмүн, көркөм болгон мен башым, боз бейитти көргөмүн. Бейитти көрүп бекиндим, мен да ушундай болом деп, өз жанымдан шекиндим. Маңдай жагын карасам, аксакалы арбайып, кыл муруту сербейип, атакем турду башымда, белдемчисин байланып, безеленип айланып, айланайын энекем, сен алганча мен ал деп, энекем турду кашымда. Энеден башка жолдош жок, Кудайдан башка айла жок, эне бир кокуй турбайбы? Тигиндей жакты карасам, катын деген баш душман, эки көзү мендедир, эси дарты эрдедир. Катын калар эр табар, бала калар мал табар, менин көзүм өткөн соң кайран энем не табар? Арман. Каркыранын башынан баш Арстанбек ооруду, ооруганы курусун, Азырейил жалаңгыч аламын деп торуду. Маң-маң баскан, маң баскан, чуудаларын чаң баскан, айыр өркөчүн май баскан, чөк дегенде бук деген, тизесин жерге бүктөгөн, кош аркан салып тарттырган, калы килем жаптырган, ак тикен көрсө аймаган, алкымын тикен сайбаган, көк тикен көрсө аймаган, көмөкөйүн сайбаган, жардын башын кыдырган, талдын башын сыдырган, ойсул ата малым бар, андан берсем бир тогуз, Азирейил алабы, Арстанбектей жалгыздын чымындай жаны калабы? Көк жон ылдый өңкүгөн, көргөн сайып мөңкүгөн, сары жон ылдый өңкүгөн, сайгак сайып мөңкүгөн, үй арасын боктогон, үйдөн туруп жоктогон, токойлуу жерге токтогон, өлөңдүү жерге оттогон, сары суу көрсө шимирген, сары камыш көрсө кемирген, куйруктары камчыдай, сийдиктери тамчыдай, мүйүздөрү жылтылдак, кулактары былкылдак, туяктары шылкылдак, чычкан богу ушактай, сааса сүтү булактай. Зеңги баба, малым бар, мындан берсем бир тогуз, муну берсем алабы? Арстанбектей жалгыздын чымындай жаны калабы? Татыра башын тарт оттоп, таң атканда эрте оттоп, күтүрө башын күрт оттоп, күн чыкканда эрте оттоп, маарасы үнү азандай, куйруктары казандай, жүнү жибек, сүтүн ак, тула бою бүтүн ак, эртеден кечке уктайсың, этин жесең ныксырап, кыгын жаксаң көң болот, териси жылуу тон болот. Чолпон ата, малы бар, мындан берсем бир тогуз, муну берсем алабы? Арстанбектей жалгыздын чымындай жаны калабы? Бактаракка асылган, бадалды жөөлөп кашынган, жамгыр жааса дыбырап, жар менен үйгө жашынган, чакмак мүйүз чаар эчке, какмак мүйүз кара эчке, жүргөн жери зоо болот, жүнү үйгө боо болот. Тогуз конок келгенде тойбогонун айтайын, уктап калган балдарга койбогонун айтайын, эки конок келгенде эттүүлүгүн айтайын. Чычаң ата, малым бар, мындан берсем бир тогуз, муну берсем алабы? Арстанбектей жалгыздын муну берсем алабы? Арстанбектей жалгыздын чымындай жаны калабы? Аксакалын жайкаган, набат менен оозун чайкаган, арыштын жөнүн байкаган атакем турат башымда, муну берсем алабы? Арстанбектей жалгыздын чымындай жаны калабы? Белдемчисин байланып, чарк көпөлөк айланып, энекем турат кашымда, муну берсем алабы? Арстанбектей жалгыздын чымындай жаны калабы? Илбирстей ийни тартылган, ийнинен чачы артылган, жолборстой жоону тартылган, жонунан чачы артылган карындашым турат жанымда, муну берсем алабы? Арстанбектей жалгыздын чымындай жаны калабы? Казан аяк калдырап, алганым турат жалдырап, муну берсем алабы? Арстанбектей жалгыздын чымындай жаны калабы? Баштан да айла болбоду, малдан да айла болбоду, адамзат пендеге айтпагыла каргышты, мен өңдөнтүп адамдан жаратпасын жалгызды. Ар кыл ырларынан үзүндүлөр. Ормонхан өлтүрүлгөндөн кийин бугулар талоонго түшүп, бир топ запкы тартат. Бир дары Анжиянга кире качып, бир дары Текес, Жылдызга агылат. Арстанбектин ошол мезгилде ырдаган ырларынан айрым үзүндүлөр гана сакталып калган. Жыгач болсо табылар, кийиз болсо жабылар, ой сарбагыш туугандар, бугуну үч бөлүнтсөң, Эсенгулдун ормону эми кайдан табылар? Чабуулдан бугу өлчү эмес, ой сарбагыш туугандар, Эсенгулдун ормону тирилип кайра келчү эмес. Ормон ханы өлгөндө акылдан жаман шашканбыз, атаңга жүктү артканбыз, Анжиян көздөй качканбыз. Атаңдын оозу жырылды, Анжиян качкан бугу эли андан бетер кырылды. Коңур өлөң алабаш, коңурсуган кайран саз, ал эле биздин жерибиз, кайран биздин көлүбүз, кошулган малын жоктобос, коңур бугу элибиз. Үч кайыңды богошту, үстүндө элиң барында, сени келин менен кыз ашты, сени кара менен көч ашты. Үстүңдөн элиң кеткен соң, сени шамалдан башка ким ашты? Бакасы бала уктатпас, балыгы жылкы сугартпас, кайран биздин көлүбүз, кайда кеттик көбүбүз? Салалап аккан булагы, сап-сары болгон тулаңы, сагындыра тыраңы. Жылга чыбыр адыры, жылкыга өтөр кадыры, кокту колот адыры, койлорго өтөр кадыры. Аркайган тоо адыры, адамга өтөр кадыры. Жерибизден ажырап, карагайдын таңында элик болду элибиз. Каптап тузду көтөргөн көлүк болду элибиз. Башка чапса былк этпес, өлүк болду элибиз. Сары орус султан болгону, саамал ичип кеңелдик, зардабы өткөн душманга санга жетип теңелдик. Бир жылдары Арстанбек Кашкар багытына барып калса, Кулназар бей биздин эл жерди сыпаттап ырда дейт. Ошондо ал минтип ырдаптыр. Ала бата күбүрөктүү, төө жүрүүчү жер экен, ат ташыркап баса албай, жөө жүрүүчү жер экен. Ашка, тойго барууга төө минүүчү жер экен. Бетегеси ыраңы кой жүрүүчү жер экен. Берерге малы жок киши бой жүрүүчү жер экен. Эгин ташып ичүүгө эшек бакчу жер экен. Элинин баары соодагер, эсеп тапчу жер экен. Эмгек кылып эринбей кетмен чапчу жер экен. Жакшылары паракор зулумдардын жери экен. Жардылардын сөз өтпөс пулу бардын жери экен. Эл ичинде шайырдын баркын билбес жер экен. Эзелден бери кыргыздын наркын билбес жер экен. Кыш тапсын кашкар токойдо, катының киет чокойдо. Кул Назар бий айт десе, калыстык сөздү айтуудан. Арстанбек акын Мокоева. Уйлар өлгөндө. Бир жылдары уй көбөлүп, элде уй калбай калганда, Арстанбек ырдаган экен: Жылдыз жаап боз өлдө, жылма болуп коз өлдө, эрте өлбөй кеч өлдү, маарап туруп эчки өлдү. Желеде калды боркого, жетим калды торпого, бир өлгөндө баары өлгөн, байталман уйдун коркого. Уйлар өлүп кой калды, ак бука кокуй бой калды. Уйлар өлүп төө калды, куруп калган жардылар үзүгүн сүйрөп жөө калды. Кемпирлер майды туурады, балдардан сүттөр куурады. Кудай кылды ар ишти, итке доор тийгенде, баштан байге сайышып, иттер кунан чабышты. Айдап жүрүп жылкы өлдү, азаматтан күлкү өлдү. Жорго жолдон суурулду, кайран заман куурулду. Бей бечара момундар баткак болуп жуурулду. Эки ногойдун коштошкону. Текстүү гү. Керме, керме тоо, керме тоонун сары өзөн, тура суунун баары өзөн. Оту чөбү жок туруп, малы семиз керме тоо. Жылтырканы шыбагы, жылкы баккан буудагы, шаркырап аккан булагы, саамалынын ынагы, кылдырап аккан булагы, кымызынын ынагы. Үч каркыра көк төбө эми бизге жок төбө. Арта салып кеткенге ар кайсысын карачы. Бетеге менен ыраңы, мал үчүн азык будагы. Жамынчы болуп элиме суктанат залим жериме. Балдырганы билектей, маралдарын карасаң, мала кашка инектей. Үч Алматы жерим ай, кайран менин элим ай. Айтып энди нетейин, жаман көрбө жерим ай. Кош, аман бол, кетейин. Ак суунун башы дарыя, ак ала сакал карыя, сени колдосун Жапар олуя. Көк суунун башы дарыя, көк ала сакал карыя, жаман көрбө жерим ай, сени колдосун Жапар олуя. Жеңи жок менен учурашуу ыры. Жеңи жок Арстанбектин даңкын угуп, бир көрүүгө ынтызар болуп, эстеп жүрүп, Каркырага издеп барып жолугушкан экен. Анда жеңи жоктун Нурмолдо ырчыны, Ысык Көл, Талас, Олуя ата, меркеге кеңири белгилүү чоң акын Эсен Аманды, Наргүлдү жеңип, элге таанылып калган кези болот. Ал барганда жай мезгил экен. Арстанбектин айылы Каркырада жатыптыр. Акындын өргөсү обочу жердеги дөбөчөгө тигилиптир. Жеңи жок аттан түшүп, жанындагы жигити менен салам айтып, үйгө кирет. Аттарын алып, эшик ачкан киши да болбойт. Үй ичинде Арстанбек кара көрпө көлдөлөңдүн үстүндө ичик жамынып, жамбаштап жатыптыр. Киргендерге анчалык назар бөлбөй, ооз учунан али калат. Буга жеңи жок тырчый түшүп, кетеличи деп, жанындагы жигитке караганда, жолдошу ырда, анан көрө жатарбыз дегендей белги берип токтотот. Ошондо жеңи жок комузун алып: Аманбың, абам Арстанбек, аламга лең айттың удалай кеп. Эсенбиң, абам Арстанбек, элгең айттың далай кеп. Эңсеп келдим сени издеп, нукураң ырчың Арстандын нуска сөзүн уксам деп. Буйлаштын уулуң Арстанбек, бүткүл кыргыз чогулса, булбул болуп сайрадың. Бурап тилиң кайрадың, бурадар ишке барбадың. Боомдон урган шамалдай, бурулбай сөзүң айдадың. Карала сакал болупсуң, каралап келдим өзүңө. Кадоо салгын сөзүмө, ырчылыгым жок болсо, жаш экен деп санабай, көңүлүмө карабай, тикең айткын көзүмө. Жерим менин кең Талас, жерде өткөн эр Манас. Түптегимди сурасаң, калың Кытай ичинде уругум сол кара тал. Жашымда жетим калганмын, жабыгып өскөн баламын. Жалбарсам да эгедер, жетимдин тонун кийгизген, жетилтпей ичим күйгүзгөн. Козу баккам коктуда, кой кайтаргам чокуда, кокуйлап. Чечен ыйлагам, койго жетпей кубалдап, калың токой аралдап, бутумду тикен жаралдап, жараттан чыккан кочкулган агып кетчү салаалап, Алланын берген дартынан, жетимдиктин зарпынан, айыл ичин аралдап, эркин басып жүрө албай, далай көрдүм кордукту, бай балдары басмырлап, башыма камчы тийгизген, жетимдигим билгизген, көзүмдөн жашым тамчылап, кийген кийимим самтырап, коного кылгам ар жерде, мага окшогон жалгыздын кыйналганын ким билди? Бир жылы чоң той болду, төрт тубан элди чогултуп, калк башчысы кадырлуу катарлап ак үй тиктирип, казылуу нечен бээ сойду, кемегенин башында эт бышырган жигиттер шымаланып кашымда отурат элем сексейип, сары күдөй чекчейип. Той башкарган эмесе мени көрүп зекиде: «Ала кишиң айылда залалы тиет баарына, от башынан куугула, жетим өлсө бир солук желкеден алып сойгула». Жан соогалап жалбардым, ажалымдын жогунан качып чыктым тобунан, тайэке тайым табам деп Аксыга кеткем тентиреп, асырап алдар жетимде агайындын жогунан. Аксыга барып жай таптым, алтын болуу куш таптым, аркырап аккан суу таптым, ас эмиң артык журт таптым, агайын тууган дос таптым, көркөмүң артык тоо таптым, көңүлү куунак эл таптым, шаалысы бар жер таптым, шааниси бар эл таптым, адыр адыр тоо бастым, кадырымды билүүчү ажарлуу аппак периште, айнектей асыл жар таптым, тектир тектир жер бастым, тегимди тербес эл таптым, курбу курбу тоо бастым, куюк турбас эл таптым, дары таптым дартыма, аброй алдым артыла. Эл аралап ырдадым, эссиздин сөзүн сындадым, эстүүнүң ээрчип сыйладым, ырчылыгым жактырган, ырыстууң элге баткырган, алдыма тулпар мингизген, асылдыгын билгизген, арзыган жарым көк сулуу бир колума тийгизген, ажынын уулу Сулайман, абийир алган Кудайдан, ыйман берсин ал жайдан, жетимдин тонун кийгизбей, жетимдигин билгизбей, желкеме камчы тийгизбей, ак ала чапан кийгизбей, алсыздыгын билгизбей, аркама камчы тийгизбей, аргымак тандап мингизип, ак парча кемсел кийгизип, алып жүргөн жанына, дайын кылган баарына, эрезеге жеткенде Нурмолдо менен айтышып, шарият сөздөн тартышып, атыккан ырчың аталып, атагым тарап кеткенде, кайрылып келдим Таласка, арбагың артык Манаска. Ата канат арман күн туулган жерди көргөндө, көңүлүм жаман бөлүндү, көзүмдөн жашым төгүлдү. Ата энемдин арбагы алдыман тосуп жол берди, агайын тууган эмеспи, алыс жакын чогулуп, Аксыдан алыс жүрсөм да, адашып журттан күйсөм да, амандашып кол берди. Калк чогулган жыйында: «Эсен аман карыя, атагың элге жарыя». Алдыман тосуп ыр баштап, өткөн иштен чыр баштап, Сары Өзөндү сагалап, жан карашты пааналап, жакшылар менен жанашып, ырчылык жолду талашып, казак кыргыз аралап, акындыгын пааналап, атагы чыккан кексе акын алдыман кыйын тородо менин элсиз деп айтып эңшерди, калксыз деп айтып каңтарды, тексиз деп айтып теңселтти. Көпкө ойлондум, буйдалдым, ич отумду билгизбей, Алла Таала кудурет абийир бер деп жалындым, табият берген тартуулап, өнөрүмө багындым, бар дигер кудурет паана болуп өзүмө, эсен аман ырчыны эңшерип тойдо жеңгемин, кадими колго бергемин. Той тараган эртесе кара бет катын Наркүлдүн кылыгын айтып берейин, калыс сөзгө келейин. Айыл башы тукуруп, суккатындай кара бет, албастыдай апсайып, алдартына карабай, акындыгын баалабай, айтышамын деп келди. Аркы терки сөз айтып, абийирин жеген ит катын айламды катуу кетирди, аңги жала бесирди. Калың топтун ичинде кара бет катын калтарбай, кадимки журттан жалтанбай, сөзү кандуу ок экен, күйгүзүп ийчү чок экен, шыпырып таштап уятты, жаң жерин жаңсап сөзгө алып, ары бери калчады, каткырып баары күлүштү. Орой сөздүн укканда жыйрылып боюм бүрүштү, баам алдым саамда, бетме бет каршы кеп айтсам, кайра тартар түрү жок, бет ачылар окшоду, бети курган бул бетбак бейжай сөздөн козгоду. Катарлашып олтуруп, жалмаңдатып катынын, жалкы сөздүн айттырып, жалпы баары жактырып, жаш карысы каткырып, ошондо кыт кыт күлгөн баарына, таш караң эшен баарына. Наркүлдүн сөзүн кайрып, устукан тарттым учалап, жото жилик ортолоп, табак койдум алдына, нарын кылып үймөлөп, чучук кесип үстүнө. Күлүп жаткан көпчүлүк кан буугандай токтоду, айтышка шыкак бергендер бирден жылып жоголду. Ошентип ишим оңолду. Калкырчысың Арстанбек, кабарыңды көп уктум, Анжиян, Кокон аралап, Алымбекти пааналап, ырдап кеткен деп уктум. Кокон хандын ордого коно жүрүп бир жылча, ордо толоң ырчыны сындап кеткен деп уктум, омурткасын оңкоруп озуп кеткен деп уктум. Карыядан кеп уктум, кадимең ырчы деп уктум, аксакалдан көп уктум, артык ырчы деп уктум, өзгөлөрдөн кеп уктум, өзгөчө ырчы деп уктум. Ошондон улам келгемин, Аксы деген жердемин, айтып бүттүм болгонун, атактын кантип конгонун, калганын өзүң талдап бер. Абаке, жаман эле жакшы бол. Жолун деп Жеңи Жок ырдап бүткөндө, Арыстанбек атабыз Жеңи Жоктун айт дегенин айтып, батасын берип ырдаган ыры. Аманбы, балам, Жеңи Жок, айтканыңдын кеми жок. Алкынып турчуң эбербей, абаңдан алтындай жаштын бири жок. Эсенби, балам, Жеңи Жок, эчеңге айттың кеми жок. Элирип турчуң эбербей, абаңда күлгүндөй жаштын бири жок. Тири карак чырагым, термедей сөздү курадың. Темир тоо жылып көчсө да, сенин термелбей турган курагың. Анык бир буудан, чырагым, алтындай сөздү курадың. Көмүр тоо жылып көчсө да, сенин кебелбей турган убагың. Байкоо салдым сөзүңдү, баалап уктум өзүңдү. Сыноого салдым сөзүңдү, толтурдум сынган өзүңдү. Сын сыпатың байкасам, бучкагыңа теңебей, борон урса кенебей. Орунду басып, бой салып, 20да жашың бар, жаш жолборстой башың бар. Келбетиңди байкасам, жан бүткөндү теңебей, жамгыр төксө кенебей. Кериле басып, бой салып, как 20да жашың бар, кабылан сүрдүү башың бар. О, балам, Жеңи Жок, менин жайым сурасаң, кара сакал болсом да, кадимин күнүм өчө элек, кадырым журттан кете элек. Агала сакал болсом да, аргендей үнүм өчө элек, аброюм журттан кете элек. Эр ортондон өтсөм да, комуз күйүм төбелең, ырдарырым мол эле. Азар салсаң, байкарсың, адамга жайым айтарсың. Азыраак саргыл өңүм азыңкың, албеттүү денем басыңкы. Аллага айтар арызым бар, алда качан башталган арылбай жүргөн дартым бар. Ажалдан алыс качсам да, Азирейил жалаңгыч алдартымдан аймалап, айламды жаман кетирдиң, айласыз эсер эсирде. Урмат менен тоспойт деп таарынба, балам, Жеңи Жок. Калк алдында шаңшыган кара суудай ташыган, топ алдында шаңшыган тоосусундай ташыган, абаңдын булкунуп турчу күчү жок. Арыстандай сүрү жок, ак маралдай түрү жок, ак ботодой жүнү жок, аркырап турчу күнү жок. Таң алдында сайраган таңшы үнүн кайрыган булбул өңдүү добушу жок. Алсырап барам күндөн күн, абаңдын аман болор түрү жок. Айтканыңдын баары чын, туура 16 жашымдан Алымбектин кашында аралап аксы көргөмүн жер соорусу жарыктык. Абилетим тоосуна, кожо жаш учкан зоосуна абайлап көңүл бөлгөмүн. Пачата суусу жарыктык, бутуңду салсаң муз болот. Суусунун гана жуткандан ичиң муздап кыш болот. Арчалары түз болот, көлөкөлөп уктасаң ак жайдын күнү күз болот. Кызыл тазыл кийинип кечке маал болгондо, шынарлашып кыз жигит жеңелерин жетелеп, бири биринен эркелеп, токойдун ичи жыш толот. Кара чачтуу моймол көз кашын серпип койгондо, калдаңдап ичиң тыз болот. Кайкалап басып кеткенде, кара жаның чок болот. Ал айтканың дагы чын, шайыры көп эл болот. Шакылыктап бүткүлүп айткан сөзү кер болот. Кодура талдай жанашып, бири биринен талашып, ырчымын деген көп болот. Жазгы кара жамгырдай нөшөрлөтүп сабаган ашкерең ырчы жок болот. Агала сакал болгондо калпты кантип айтайын? Жаз күнүндөй бүрү жок, күз күнүндөй мөмө жок, күн түндөп айтар нугу жок, манасчысы пас болот. Эсен аман ырчынын аксыдан келген бир бала жеңип кетти деп уккам. Эңшерип аттан оодарып эңип кетти деп уккам. Эсен аман эскирчиң, элге жаккан кескирчи, жомоктун болчу молдосуң, айтыштын болчу жоргосу. Нуска сөзгө нар элең, айтканымдай бар эле. Кызыл тили курч элең, ырчылардын мурч эле. Оң сол кыргыз чогулса, какшабырдап турчу эле. Казак кыргыз аралап, кыргыздыгы билинбей, эки тилде бирдей элири ырдап жүрчү эле. Эсекемди жеңгениң элде калчу сөз болгон. Эгем сүйүп жар болгон, атагың чыгып шар болгон. Катындан ырчы кыямат, айткан сөзүң аламат. Таластагы бир тойдон Аркүлдү мен да көргөмүн. Нурмолдо баштап бир тобу жалаңдаган ырчылар шатыра шатман каткырып, акынмын деп наз кылып. Айтышам деп шаштырып, артынан калбай ээрчиген. Байкап турсам, сөздөрүн ырчылыгы бар экен. Ажары бар алынча, шыңга бойлуу, чекил көз, айткандары шар экен. Кара сөздүн ороюн камырдай жууруп жиберген калпыс жери бар экен. Кар борошоң урса да, каарынан алса, капырың катарлап адам турса да, кар өзгөй сөздүн айткандан кайра тартпас жан экен. Айтканыңча бар экен, атагы бар чоң ырчың, айтышпай турган жан экен. Адигине Нурмолдоң аят сөзү бир жолдо, дагы бир тойдо көргөмүн, атайлап көңүл бөлгөмүн. Молдолугу бар экен, нур бетинен төгүлгөн, сымбатың ашкан жан экен, шарияттан шар экен. Сөз өктөмүн кетирбес, сүйлөгөнү курч экен. Пайгамбардын тарыхын балкыбырдап турганда, кол жетпеген мүлк экен. Ырчы балам, жеңи жок, сенден ырчылыктын кеми жок. Ырдасаң, сөзүң шар экен, түбү терең ор экен. Сени менен беттешкен ырчылардын шор экен, айтышкан адам кор экен. Айт дедиң, айтып калайын: комуз күүсүн черткенде так келтирең албаган тайкылыгың бар экен. Термилтип, колду бош таштап, жандырып ийип, күүңдү жаздырган жайың бар экен. Санат сөзүң сан экен, сайраган жайың бар экен. Санжырага келгенде уруулардын тарыхын, оң сол кыргыз канатын ундай элеп айтпаган, сылтыган жериң бар экен. Аттың балам, жеңи жок, пейилимден чыккан сөз эмес, периштелер айт деди. Эгемдин берген белгисин айтпай коер эрким жок. Көк сулуунуң алам деп каргышка калып калыпсың, артыңан балаң ээрчибей, көңүлүң толкуп телчибей. Бир ташы кем дүнүйөң, арман толор ичиң чок. Кабатыр болбо сөзүмө, тоодой мүшкүл түшсө да, томуктай кылып көтөргөн таң калам адам күчүнө. О балам, жеңи жок, шаймерден сени колдосун, бар дигер кудурет пааналап, ишиң оңдосун. Хан бар, хан баба кол берсин, кыдырдарып жол берсин. О балам, жеңи жок, сага ырчылык жайын айтайын. Ырчы болсоң, сынчы бол, зөөкүрдү чабар камчы бол, кургак жерге тамчы бол, дүлөйлөргө кулак бол, чөлдүү жерге булак бол, аргымак минген баатыр бол, алсыздарга жакын бол, күлүк минген күчтүү бол, күйдүргөнгө миздүү бол, жесирлерге жөлөк бол, жетимдерге көмөк бол, камкорлорго касап бол, калп айтканга мазак бол, ууруларга айгак бол, ушакчыга сайгак бол, бечарага калка бол, беделсизге арка бол, ашта тойдо мырза бол, аптыгып алкым агытпай, акындарга нуска бол, кар өзгөй болбой калыс бол, кошоматтан алыс бол, усталарга балка бол, баатырларга калка бол, коркокторго уруш бол, кош сөздүүгө буруш бол, карыяга кайрым бол, алы жокоң айбар бол, ашы жокоң айран бол, эрегиш чыксаң, элчи бол, эл журтуңдун кенчи бол, аш менен тойдун көркү бол, тону жоктун бөркү бол, желек кармар жетик бол, жардыларга кешик бол, жармаштарга эшик бол, жери жокко конуш бол, эти жокко союш бол, пейилдүүгө бейпил бол, ынсаптууга байыр бол, мүлдө журтка шайыр бол, таразанын ташы бол, ырчылардын башы бол, калктын зарын зардап өт, качан кыңырын ырдап өт, калк көңүлүн чалкытып, каниет алып жыргап өт, элдин зарын зардап өт, эзел кеңирин ырдап өт, эл көңүлүн чалкытып, эргүүң алып жыргап өт, уламанын улагын, улардай таңшыр убагың, баяда мынтип айткан деп кек сактап сөздү куубагын, санат сөздө сабагын, сабап айтар убагың, санаа тартпай жыргап өт, сакадай болгон чырагым, күлүк минип гүлдөп өт, күмүрөй журтка сүйлөп өт, жорго минип жолдон өт, жаамы журтка ырдап өт, ырың журттун ынагың, өзүң болгун чырагы. О балам, жеңи жок, сынчылардын сынын ук, ырчылардын ырын ук, жомокчунун издеп ук, ушакчынын уктап ук, акылмандын аңдап ук, дудуктарды жаңдап ук, чечендердин сөзүн ук, көсөмдөрдүн көчүн ук, комузчунун күүсүн ук, кыякчыны кылдат ук, добулбастын доошун ук, чоорчуну чордоп ук, темир комуз күүсү телмиртип жанды жыргатат, назар салып таасын ук, жолоочуну жолдон ук, добогердин доосун ук, манасчыны түнөп ук, кошокчуну кошуп ук, боз балдардын ырын ук, булбулдун мукам үнүн ук, кыз баланын сырын ук, боздогонду бозуп ук, бекбекейди безип ук, борундууну тосуп ук, замананын зарын ук, капырлардын каарын ук, мусулмандын жайын ук, кыргыздардын жоосун ук, кытай калмак доосун ук, думананын зарын ук, мүлдө журттун баарын ук. О балам, жеңи жок, нуска сөзүң кап болсун, санатырың сан болсун, санжыра сөзүң саз болсун, калың кыргыз элиңе кадырың артып бак консун, жугумдуу. Сөздү сүйлөгөн жулунган ырчы көп болот, журт ичинде сөз болот. Ыр кадырын кетирип, өйдө төмөн сүйлөгөн, жуксузга көңүл бөлбөгүн. Журт алдында айтышып, ары бери тартышып, жолбун жаман сөзү кубандайга ас деле жолой көрбөгүн. Каадалуу сөздү сүйлөгүн, калкыган ырчы көп болот, калк ичинде сөз болот. Сөз кадырын билбеген, өйдө төмөн сүйлөгөн, кадими жок ырчыга кайрылып көңүл бөлбөгүн. Калк алдында айтышып, кадырын кетчү сөз угуп, ас деле жолой көрбөгүн. Баркыңды төмөн түшүрбө, баратыңдың өчүрбө, кадырыңды түшүрбө, кадимиң атың өчүрбө. Адеби жок ырчынын артында жаман сөз калат, анык нускаң ырчыдан ааламга кетчү кеп калат. О балам, жеңи жок кайрылып сени көрбөсөм, нуска сөзүм айта жүр. Арыстанбекти көргөм деп, ой, ошоң арткыларга элең айта жүр. Жеңи жок каркарада бир топ болуп, көл кыргыздарын, албан казактарын аралап, ырдап жүрүп кеткен экен. Кетеринде Арстанбектин алдына келип, таазим кылып, коштошуп, узак ырдаган дешет. Арстанбек да комуз күүсүн өзгөчө муң кантып чертип, ырдап узаткан экен. Замандаштарынын, атактуу ырчылардын акынга берген баасы. Мурун соңду далай эле ырчыларды көрдүм, далай эле ыр уктум. Бирок Рааматылык Арстанбектин ырындай кыябын келтирип ырдаган татыктуу ырды уга алган жокмун. Талип Байболот уулу. Арстанбек ырларын төгүп киргенде ыйлап эле жаткан жандар болду. Калча. Көл башы экен каркыра, көркөмдүү ырчы бар тура, оттой жанып көздөрү, ой акылы шар тура. Жеңи жок. Жүк артылат дечү эле торпок менен танага, Арстанбектин айтканы билсең ушул замана. Молдо Кылыч. Элге жакса кызыл тил, артында өлбөс ат калат. Заманында ырдаптыр, санатырдан арсанат. Ажал жетип өлүптүр, албаптыр эч ким калкалап, ажалга арга кыла албай, Арстанбек өткөн ким калат? Тоголок молдо. Осмонкул менен калктын кайым айтышканынан. Алтымышка бой бербей, алкынып топто жүрчү экен, акындардын көркөмү Арстанбек кандай ырчы экен? Осмонкул. Тар заманды ырдаган таасын ырчы Арстанбек, арзып барган жеңи жок атагын угуп алыстан, аз жашап бирок саз берген анык ырчы даанышман. Калык. Ак калпак кыргыз көп мактайт, Арстанбекти акын деп, айтканынын баарысы уккан элге акыл деп, оозун ачкан далайжан ушунуку макул деп, уккан сөзгө карасак, улуу куш болуп туулган, казак менен кыргызга кабары бүтүн угулган, сүйкүмдүү жакшы жан экен, өзгөчө чебер туулган, өткөн менен кеткендин жайын айтып ырдаган, келечекти көбүнчө дайын айтып ырдаган, айткан сөзү жагымдуу, айкын ачык ырдаган, кийинкиге калганда тарых айтып ырдаган, ак каранын баарысын таанып айтып ырдаган, атка минсе шаңданып, уккан адам таң калган, ак комузун кайрыган, булбул куш болуп сайраган, казак менен кыргыздын акынынан тайбаган. Осмонкул.